Так, бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети, сегиз, тогуз, жетет. Шүкүр, жетет. Шүкүр, ооба, жетет. Азыр мындай кылабыз эми, айымдар. Кудай, кудай. Мындай кылабыз азыр. Эң жеңил оюн, эң сонун оюн. Муну эми кимдер гана ойнобогон, кимдер гана ойнотпогон, бирок өзгөчө ойнойбуз. Аягында бизде үчөө калат, үчөөнү өзгөчө ойнотобуз. Ага чейин ар бирибиз бат баттан өзүбүзгө олтургуч жана ошондой эле сотка алып чыгабыз бат баттан. Аягында үчөө калганда бир өзгөчө оюн кылабыз дагы, менин колумда турган, кокушталып турган акчаны бирөөнө тапшырам. Ай, силер эмне, стол менен үй куруп атасыңарбы? Берилер, мына мындай курбайсыңарбы, мындай тегерек кылбай, мындай тегиз койбойсуңарбы? Мынакей, соткалар алып чыктыңарбы? Соткалар, ар бир өзүнүн соткасын, паролун билгилей болгула. Соткасы жокторго соткасын берип тургула. Мен сотканы берип коеюн дейм, просто аялым аягы кызганчак дейт, мен сүрөткө түшүп калам, өчүрбөй калып жүрбөйүн. Кана, ого, биздики эже жакшы элесизби? Жакшы эле ойной аласызбы? Ойной аласыз, э? Анан кош бойлуу айымдар болсо, оюндан чыга берсе болот, мен приз берип коем, акчалай приз. Кош бойлуу айымдар жокпу? Жалгыз чыгып экиден кетип калып алам деп аткам да просто. Да, эми мындай кылабыз. Айымдар, жакшылап угабыз. Эже, сиз айрыкча жакшылап угуңуз, макулбу? Мындай кылабыз. Мен бул жерден айта берем. Ким биринчи сүрөткө түшпөсө, ошол калат, эң аягында калып калгандар оюндан чыгат, э? Ушундай кылабыз, кеттик. Ушул жерде отурган, мен көрүп атам, алтын түштүү айым же эркектер менен сүрөткө түшүп келебиз. Алтын түштүү айым же эркектер менен. Ошон үчүн байкаш керек эле да. Отуруп калабыз, отуруп калабыз. Отуруп калабыз. Отуруп калабыз. Отуруп калабыз. Отуруп калабыз. Кимге стол жетпей калса, ошол оюндан чыгат. Эже, сиз бара бериңиз. Бара бериңиз. Аде, ушундай эле калып калалы го, кара. Кайра ошолор отуруп калды го. А, могу столду алып койдум беле, токой? Аха, жакшы. Так, көрсөтөбүз, сүрөттөрдү көрсөтөбүз. Ай, бул кумтөрдүн баарын өзүнө. Кара. Сиздики кара көрүнгөнү. Сиздики кара көрүнгөнү. Апе, антип алдамай жок. Мына тиштер ушуну айтат. Мынау алтын тишпи же сигарет чегип бир бала болуп калганбы? Тиш экен да. Улантабыз, улантабыз. Мына ушул жерде мен көрүп аттым, силер көрдүңөрбү, жокпу, билбеймин. Бирок аны айтпай эле коеюнчу, аны айтпай эле коеюнчу. Мындай сакалы бар, симпатичный, красавчик эркектер менен сүрөткө түшүп келебиз. Байкагыла, байкагыла. Аябай красавчик болсун да. Аябай красавчик болсун. Отуруп калгыла, отуруп калгыла. Отуруп калгыла. Эже, бара бериңиз. Бара бериңиз, кете бериңиз. Кана, көрсөтөбүз. Молодец, красавчик. Так, красавчик. Ай, могу ким? Мен турбаймынбы? Мен турбаймынбы, аябай красавчик турбайбы? Да, красавчик тоже. Красавчик, красавчик, конечно, красавчик. Эми мындай кылып келебиз. Телефондун передний камерасын күйгүзөбүз. Негизи оюндун мунун аталышы мындай. Орусчасы селфи, кыргызчасы селфи деген оюн да. Ушундай кылып ойнотобуз. Кеттик эми. Мына ушул жерде аталар менен апалар менен сүрөткө түшүп келебиз. Эң аксакал аталар бар, апалар бар. Сиз бара бериңиз. Ну-ка, покажем. Ай, эмне, бул видео экен, апа. Апей, жаш балабы? Кара. Эй, эй. Мына аталар менен. Эми мындай кылабыз. Ушул жерде кайда экенин билбеймин. Ким биринчи Шухрат менен сүрөткө түшүп келебиз, кара кетип. Шухрат менен. Кудай, Кудай, Кудай. Кана, Шухрат менен түшкөнсүзбү? Канакей. Мына мээнет актасынчы, мына эжеме приз бергилечи. Эжеме приз алыңызчы. Бир приз алыңыз. Кана, көрсөтөбүз. Мунун башын эмне кереги бар бизге? Мунун бети керек эле да. Бүт эле башы менен түшүп калгансың го. Так, мындай кылабыз. Ушул ресторандын кызматкерлери менен сүрөткө түшүп келебиз, кана, бат баттан. Кана. Бул үстүндө кызматкерби же? Сиз неме кылыңыз эми, аркага келип калыңыз, приз алыңыз. Эжеме приз берип отургузалы. Калгандары тура эле, тура эле. Эң жакшы. Эми мындай кылабыз. Эми мындан аркысы татаал болот. Аракет кылгыла, макулбу? Аракет кылгыла. Жасурбек менен сүрөткө түшүп келебиз. Жок, эми жаштар да, эмне кылабыз эми, жаштар. Эже, кур кетпеңизчи. Кур кетпеңизчи, эже, мынакей келиңизчи. Сизге бир акчалай приз берейинчи. О, канча экен? Мына акчалай приз, акчалай приз. Алыңыз, алыңыз. Эми, кыздар, атың ким? Шахзода. Атың ким? Айсезим. Айсезим. Бар болгула. Эми Кудай колдосун. Эми мына менин колумда кокушталып турган кимге экенин байкайбыз эми. Азыр мындай кылабыз. Кыздар, Шахзода, Айсезим, жакшылап окугула. Мени менен ким сүрөткө түшсөңөр, приз! Ой! Hello, it's me. I was wondering if after all these years, hello, it's me. I was wondering. А, силерге сүрөткө түшүп бердим го. Өкөөнү төкүп. А мен деген үй бүлөлүү адаммын. Тактан айта койдум эле. Эле жок. Шухрат. Эч бир тойдон таяк жеген эмесмин, сен тойго таяк жедим бүгүн. Аты кимдер тырмалган, тутуп кетти. Карачы, бул кыздарым да тутуп кетти. Ишине. Эми мындай кылайын эми. Экөөнүн тең мээнет аябай зор болду. Бура экинчи атты кубалап алган, макулбу? Мына сизге 500 сом приз. Кол чаап турабыз, агайын, туугандар. Ал эми сизге дагы 500 сом приз. Бар болуңуз, аман болуңуз. Сизге аябай көп болуп кетти окшойт. Бар болуңуз, аман болуңуз. Эми, кыздар, бойдоксузбу? Бойдоксузбу? Жигитиңиз барбы? Жигитиңиз барбы? Жокпу? Тап берет. Омим, кыздарга бат берип калчы. Омим, омим. Омим, ушул кыздар декабрдын 3үндө экөө тең турмушка чыгып кетсин. Болобу? Болобу?